أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعذب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب. آمنت بالله صدق الله العظيم. Bardıq maqtoo, alqışlar Allah üçün. Sebebi asmandağı, jerdegi bardıq nese ağa taandıq. Janaga maqtoolar bolsun ahirette dagı. Al danışman jana habardar. Allah жерге кирген нерсени, жерден чыккан нерсени, асмандан түшкөн нерсени, асманга көтөрүлгөн нерсенин баарын билип турат. Ал боорукер жана кечиримдүү. Жана кафырлар айтышат, кыямат келбейт деп. Айткын, албетте сөзсүз келет. Менин Раббиме касам, гайыптын илимин билген Раббиме касам, ал кыямат сөзсүз келет. Аллахын астында кичинекей бир кумурсаны көлөмү чөгүп нерсе дагы гайып болуп жоголбойт. Асман жердеги кичинекей нерсе дагы анын астынан гайып болуп кете албайт. Кичинекей нерсе, кумурсадан кичинекей же чоңураак нерсенин дагы баардыгы Аллахын астындагы лаухул махфузда жазылган. Жакшы иман келтирип, жакшы амалдарга жакшы сыйыны бериш үчүн мына ушуларга Аллах Тааланын кечиримин жана жакшы
сый тамагын даярдаган, рызкысын даярдаган. Ал эми бизди ажиз кылабыз деп аракет кылгандар, алар үчүн жанчыдагы каттуу азап даярдалган. Жана билет илим ээлери Аллахтын тарафынан сага түшкөн китеп хак экенини жана туура жолго баштаарын алар билет. Жана кафырлар айтышат, силерге айтайык бир кишини ал силер тытылып майдаланып кеткениңерден кийин кайрадан жаңадан тирилесиңер деп айтат. Эми бул ушул сөзү менен Аллага доомат кылдыбы же бул жиндиби? Белким ахиретке иман келтирбегендер каттуу азапта жана каттуу адашууда. Эмне алар көрүшпөйбү өздөрүнүн астындагы, аркасындагы асман жердеги нерселерди? Эгер кааласак биз асман жерди аларга жуттуруп салабыз, же асмандан бир азап түшүрөбүз. Албетте булардын баарында чоң белгилүү аяттар бар Аллага кайтуучу бенделер үчүн. Бул Сурату Саба сүрөсүнүн башталгыч 9 аяты. Алхамдулилlah, Аллахтын фазлы карамы менен өткөн сабакта биз Суратул Ахзабты бүтүрдүк, алхамдулилlah. Алла таалам кабыл кылган болсун. Эми Суратул Ахзабтан кийинки эле сүрө бул Сурату Саба. 22-ci paradагы Сурату Саба, Кур'ан-ы Керимдеги Ахзаб сүрөсүндөн кийин түшкөн, Ахзабтан кийинки сүрө. Бул сүрө Меккеде түшкөн аяттар. Көпчүлүгү Меккеде түшүрүлгөн, ошон үчүн Сура Маккия. Көпчүлүк аяттары Меккеде түшкөн. Ошон үчүн Макки сүрөлөр деп аталат. Меккеде түшкөн сүрөлөрдүн бирөөсү. Сурату Сабаны Саба деп аталып калышлыгынын себеби Аллах субханаху ва таала бул сүрөдө Саба коомунун акыбалын баяндайт. Саба деген бир коом болгон Яманда. Кавму Саба Кур'ан-ы Керимде өзүндө кийинки аяттарда окуйсуңар иншалла. Лaqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yamin wa shimal деген аяттан иншалла улардын окуясын бир тафсил баяндайбыз иншалла азиз. Азыр силерге айта турган нерсе ошол жерде Саба коомунун, Ямандагы Саба деген коомдун окуясын Аллах субханаху ва таала баяндаган. Ошон үчүн бул сүрөнү Сурату Саба деп аталып калган. Негизинен Кур'ан-ы Керимде бул Саба сүрөсүндө эки коомду баяндайт. Биринчиси Давуд алейхиссалам, Сулайман алейхиссалам. Давуд, Сулайман алейхиссалам булар пайгамбарлардын ичиндеги өзгөчө пайгамбарлар. Аллах субханаху ва таала буларга эки чоң неамат берген. Бирөөсү дин неаматы, пайгамбар, экинчиси падыша. Бир эле учурларда падыша да болгон, пайгамбар да болгон сахаба пайгамбарлар бар. Ошолордун бирөөсү Сулайман алейхиссалам, Давуд алейхиссалам. Алардын окуясын иншалла кийинки сабакта окуйбуз. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالِ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ. Ден баштап Давуд алейхиссаламдын, Сулайман алейхиссаламдын окуясы башталат. Аллах субханаху ва таала эки падыша болгон пайгамбарды баяндап, улар падыша болсо дагы күнөөгө азырылган жок, падышалык кулчулукка каршылык көрсөткөн жок, падыша болуп, пайгамбар болуп, кул болуп жашады деп Аллах субханаху ва таала өрнөк катары Сулайман алейхиссалам менен Давуд алейхиссаламдын окуясын баяндайт. Анын артынан кийин эле ошондой эле бай болгон, падыша болгон элдер болгон, жыргап жашаган элдер болгон, алар Саба коому болгон. Аларды баяндайт. Алар да ошондой байлыкта, бийликте, жакшылыкта падыша болуп жыргап жашады, бирок Аллага баш ийбеди. Алланын өкүмүнө каршы чыкты. Анын акыбети кандай болду, натыйжасы кандай болду? Кийинки аятта Аллах субханаху ва таала баяндайт. Ошон үчүн Кур'ан-ы Керим Аллах субханаху ва таала ар дайым жакшы менен жаманды, хак менен батылды чогуу зикир кылат. Бул Кур'андын өзгөчө мажиза китеп экенинин чоң бир далили. Аллах субханаху ва таала ар дайым көңүл чогуу алып келет. Ошол иншалла ал окуяларды насип кылса, Аллах насип кылса кийинки сабактарда иншалла окуйбуз. Ошо Саба коомунун негизинде Аллах субханаху ва таала бул сүрөнү Сурату Саба, Саба сүрөсү деп атап койгон. Бул аят Саба сүрөсү Меккеде түшкөн, Меккеде дагы ортодорду, Меккенин ортосунда, эми башында эмес, аягында эмес, ортосунда түшкөн сүрөлөрдүн бирөөсү мына ушул Саба сүрөсү. Бул Мекке сүрөсү болгондон кийин Меккедеги сүрөлөрдүн негизи 3 нерсени камтыйт. Таухид, рисалат, ахират.
Tawhid, risalat, ahiretni bayandaydi. Bul süredagi negizinen tawhid, risalat, ahiretni bayandaydi. Allah'ın жалгыздыгы, Allah'ın kudreti, Allah peygamberlerinin hakçılığı peygamber ekendigi, jana ölgönden keyin dagı жашоо бар экенин, ахирет бар экенин баяндайт. Мына ушуну баяндайт бул дагы сүрө, себеби Мекке сүрөлөрдүн баардыгынын тартиби ушундай. Уларда ахкам аз болот, көбүнчө Аллах субханаху ва таала тавхид, рисалат, ахиретти баяндайт. Бул сүрөнүн алдыңкы сүрөгө экөөнүн ортосундагы байланыш Аллах субханаху ва таала Суратул Ахзабта ахыркы аяттарында Аллах таала айтат: إنا عرضنا الأمانات على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Деген аятта Аллах субханаху ва таала айткан: бул аманатты мен асманга, жерге, башка махлуктарга сунуштаганмын, бирок алар кабыл кылган жок. Аны инсан кабыл кылды деген аят менен Кур'ан аягына чыккан түгүбү. Ал аманат ушул дин, шариат. Ушул аманатка амал кылгыла деп Аллах субханаху ва таала асманга, тоого, ташка, башкаларга сунуштаган, бирок алар фаабайна ан яхмилнаха ва ашфaqna minha. Баш тарткан, корккон, чочулаган, бирок хамалахал инсан иннаху кана залуман жахула дегенбиз. Демек, инсан мойнуна алгандан кийин Аллах субханаху ва таала инсанга ушунчалык бир салахият берген. Ал салахият башка махлукта жок. Ушунчалык адамда мүмкүнчүлүгү бар, ушул Кур'ан, хадиске амал кылса болот. Аларда андай мүмкүнчүлүк жок. Ошол nimetini Allah subhanahu wa taala Kur'an-ı Kerim'de ahırında Ahzab suresinin ahırında bayandagan. Bayandagandan keyin emi Allah subhanahu wa taala emi ошол teklifti, ошол amanatты insanga bergen, ошол insan Allah Taala'nın bergen nimetlerine şükür kılıp elhamdülillahi'llezî lehu ma fi's semâvâti ve ma fi'l ard ve lehul hamdu fil âhireh ve huvel hakîmul habîr deb sura Hamd bilen başlanat. Sura Hamd bilen başlanat. Sebebi Allah subhanahu wa taala uşunday çoğ nimetni bizge berdin, oşonu bizge yığardın, emi biz dagı uşul bergen nimetina şükür kılıp sana maktoğlar bolsun, alkışlar bolsun, bardık maktoğ, жақсы сөздөрдүн, рахматтын, разычылыктын бардыгы сага таандык болсун деп Кур'ан-ы Керимде Allah subhanahu wa taala баштайт. Кур'ан-ы Керимде Allah subhanahu wa taala кээ-бир сүрөлөрдү хамд менен баштайт. Кээ-бир сүрөлөрдү тасбих менен баштайт. Бул жерде элхамдулиллахиллези деп башталды. Хамд менен башталды. Кур'ан-ы Керимде 5 сүрө бар. Элхамдулиллах деп башталган. Фатиха, андан кийин Ан'ам сүрөсү, Кахф сүрөсү, мына ушул Саба, андан кийин Фатиха. Мына ушул 5 сүрөдө Allah subhanahu wa taala не кылган? Элхамдулиллах деп Кур'анды баштаган. 5 сүрөнү карасаңар, 2 сүрө башында, 2 сүрө аягында келет. Ан'ам менен Кахф бул 15-ден жагындагы сүрөлөр. 15-ден биягы аягындагы сүрөлөрдө Элхамдулиллах 2 жолу келет, биякта 2 жолу. Ал эми Фатиха бул эмне ар бир сүрөгө келе берет сөз бул. Кур'андын башталышы, мукаддимасы. Демек уламалар айтат, ар дайым Аллага мактоо Кур'ан өзүндө башында, ортосунда, аягында дейт. Аллах субханаху ва таалага ар дайым мактоо Аллага таандык, башында дагы, аягында дагы, ортосунда дагы. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала ар дайым Кур'ан-ы Керимде 5 жерде элхамдулиллах деп баштайт. Ошондой эле саббаха лиллах, юсаббиху лиллах, саббих исма раббика ila ахиринде толтура немелер бар, сүрөлөр бар. Ал жерде Аллах субханаху ва таала өзүгө тасбих менен баштайт. Бул хамд, тасбих ушундай ибадат Аллага жагат. Аллага мактасаң Аллага жагат. Алланы аруласаң, таза деп айыбы жок, кемчилдиги жок, шериги жок деп айтсаң Аллахка жагат сөз. Алланы мактасаң Аллах субханаху ва таала сени сүйөт. Аллах субханаху ва таала канчалык шүкүр кылсак, ошончолук неmatын көбөйтөт. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала Кур'ан-ы Керимде көпчүгөн аяттарда саббих исма, юсаббиху лиллах, элхамдулиллах, тасбих менен, хамд менен Кур'анды баштайт. Бул Аллах субханаху ва тааланын өзгөчө китеби, өзгөчө нелери, сүрөлөрү. Ошон үчүн бул жерде дагы Аллах субханаху ва таала элхамдулиллахиллези леху ма фис самавати ва ма фил арди. Бардык мактоолор Аллага таандык болсун. Elhamdülillah, bardıq maqto, alqış, razıçılıq, büt bardığı Allah'a taandır. Ellezî lehu mâ fis semâvâti ve mâ fil arz.
Анын себебин айтып атат. Себеби асмандардагы, жердеги бүт бардык махлук анын мүлкү деп атат. Лаху мүлкү ма фис самавати ва ма фил арз. Асман, жердеги бүт бардыгынын малики, халикы Аллах. Халик, малик болгондон кийин ва хувал ма'буд. Ал ма'буд болот. Ошонун үчүн ушул Аллахка бардык мактоолор болсун дейт. Ким Кудай болот десе Куран өзү айтат, ким малик болсо, бир ээси болсо, нерселердин ошол Кудай болот дейт. Бүткүл дүйнөнү жараткан зат Аллах. Асман, жердеги бүт махлук Аллахка таандык. Демек дүйнөнүн бардыгынын малик ким экен? Малики Аллах. Демек жараткан зат ошол гана Аллах боло алат. Ошол ма'буд боло алат, ошол Кудай боло алат. Демек өзү жаратты, бардыгы анын мүлкү, ошол зат ма'буд. Ошол сыйына турган Кудай ошол Аллах. Ошонун үчүн лаху ма фис самавати ва ма фил арз. Асмандагы бүт махлуктар, жердеги бүт махлуктар Аллахка. Алланын мүлкү. Алланын мүлкү ва хувал ма'буд, ал ма'буд. Ошонун үчүн биз Аллах субхана ва таалага эмне кылабыз? Кулчулук кылабыз. Биздин кожоюн, биз жараткан зат, Малики яумиддин, Малик. Ошонун үчүн биз ошого гана сыйынабыз. Кудайдан башка жаратуучу жок, ошон үчүн Кудайдан башка Кудай да жок. Кудайдан башка Малик жок, Халик жок, Ма'буд да жок. Ма'буд болуш үчүн ал эмне болуш керек? Малик болуш керек. Түшүнүп атасыңарбы? Малик ким? Аллах субхана. Ошол жаратты, демек Кудай дагы ошол. Демек Кудайга шерик кылган нерселердин бүт бардык Кудайдын жараткан нерселери, алар Кудай боло албайт. Ал махлук. Демек чыныгы Аллах ма'буду хакыйкый Аллах субхана ва таала. Мына ошону айтып атат. Алхамдулиллах, бүт бардык мактоолор Аллахка таандык болсун. Аллази лаху ма фис самавати ва ма фил арз. Асман, жердеги бүт махлуктун бардыгы Аллахка таандык. Ва лахул хамду фил ахира. Жана ахиретте дагы, тиги дүйнөдө дагы мактоолордун бардыгы Аллах үчүн. Ва хувал хакимул хабир. Ал хаким, ал данышман, жана барынан хабардар. Ал эчтегеден бехабар эмес, махлук эмес. Алла таала халик, бардан хабардар. Демек, дүйнөдө дагы хамд, мактоо Аллага, ахиретте дагы Аллага. Себеби дүйнөнүн дагы кожоюну Аллах, ахиреттин кожоюну дагы Аллах субхана. Дүйнөдөгү неаматтардын бардыгы Аллага таандык, ахиреттеги берилген неаматтардын бардыгы Аллага таандык. Бул дүйнөдө канча неамат берген болсо, Аллахныкы, ахиреттеги берилип аткан неаматтын дагы баары Аллах субхана ва таала. Ошонун үчүн бул дүйнө ахиреттеги неаматтын бардыгы ошол, кожоюн ошол зат болгондон кийин, ошол затка Аллахка алкыштар, дуалар, саламдар, Алланын мактоолору, ыраазычылык болсун деген сөз. Алхамдулиллахиллази лаху ма фис самавати ва ма фил арз ва лахул хамду фил ахира ва хувал хакимул хабир ва лахул хамду фил ахира. Демек дүйнөдө да Алланы мактайбыз, ахиретте да мактайбыз. Ошол үчүн Кур'ан-ы Керимде келет, ахлул жанна бейиши келгенде ва ахиру да'вахум анил хамдулиллахи раббил аламин. Бейиши келгенде дагы акыркы сөздөрү Аллага мактоо болсун дейт. Бул дүйнөдө Алланы мактайбыз, бейиште дагы Алланы мактайбыз. Себеби бейиш дагы Алланыкы, бул дүйнө дагы Алланыкы. Биринчи. Экинчи маселе валахул хамду фил ахира. Ахиретте Аллага да өзгөчө бөлүп айтып атат, ахиретте Аллага мактоолор болсун деп. Себеби ахиреттин неаматы чексиз. Бул дүйнөнүн неаматы тезде түгөп калат. Вактылуу 60 жыл, 70 жыл кийин өлүп кете бересиң. Топ дүйнөдө кете бересиң, кала берет. Ал эми ахиреттеги неамат чексиз. Түбөлүк, анахыры жок. Ошого өзгөчө ахиреттеги неаматтарга валахул хамду фил ахират. Ахиретте дагы Аллахка өзгөчө эмне болсун? Неамат, мактоо болсун. Себеби Аллах субхана ва тааланын кудретине карайлык, рахматына карайлык. Бул дүйнөдө биз кыска мөөнөттө кыска ибадат кылабыз. Мусулман 60 жыл, 70 жыл, 80 жыл жашайбыз. 60-70 келгенде өлөбүз. Андан дагы 10 жыл, 15 жыл балагат жашы өтүп кетет. Эсептен чыгарабыз. Кемитип барса бир 5-10 жыл эле ибадат вакыты болот. Ошо 5-10 жыл эптеп, септеп ибадат кылабыз, бирок Алланын рахматынын келендигин карабыз.
Аллах субханала тағала ошол ибадатыңа жараша гана немат бербейт. Алла Таала кааласа ошол 5-10 жыл бейиште киргизип, кийин чыгарып берсе акысы бар. Сен жакшылык кылдың ушунча, сага ушунчалык жакшылык беремин деп Алла Таалам айта берсе болот. Бирок Аллах субханала тағаланын рахматы кенендиги эптеп 5-6 жыл, 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл ибадат кылабыз, бирок немат не болот? Чексиз болот. Чексиз немат, түбөлүк жашоо. Бул Аллах субханала тағаланын өзгөчө ахиреттеги нематы. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде Аллах субханала тағала «Валахул хамду фил ахира». Ахиретте дагы мактоолор, алкыштын бардыгы Аллахка таандыкталат. Эгер биздин оюбузга койсо, бизге Алла Таала мактулуу мөлөт берген, мактулуу кирип чыгып кетиш керек, же башка болуп кетиш керек. Бирок Аллах субханала тағала бор кенен зат, ушундай бир зат эмне кылат экен? Кыска мөөнөттө эптеп кылган амалдарыбызды кабыл кылып, иншалла түбөлүк бейишини берет. Ошон үчүн Аллага ахиретте дагы өзгөчө мактоолор, алкыштар, дуа саламдар болсун деген сөз. Түшүнүңөрбү? Ошону Кур'ан-ы Каримде Алла Таала айтып, «Валахул хамду фил ахира». Ахиреттеги өзгөчө Аллага таандык болсун мактоолор ахиретте. Ва хувал хакимул хабир. Ал кандай зат? Хаким, данышман. Ар бир ишининде хикмат бар. Хаким. Хакимдин иши ар дайым хикматтын негизинде болот. Амрул хаким ла яхлу анил хикма. Арабтар айтат. Амрул хаким, хакимдин ишинде хикмат сөзсүз болот. Аллах субханала тағаланын ар бир ишинде хикматы бар, данышмандыгы бар. Өзүн өзү бирдекени бекер жаратпайт. Ал хабир, хаким дагы, хабир дагы. Бүт баарынан кабардар. Бүт баарынан кабардар. Эми Аллах субханала тағала өзүнүн канчалык деңгээлде кабардар экенин өзү кийинки аятта баяндап атат. Алланын кабары ушунчалык кенен, асман, жер, эчтеке калбайт. Бүт бардыгы зарра кичинекей нерселердин бүт баарыны Аллах субханала тағала билип турат. Аны жараткан билет, жаратып таштап койгон эмес. Андан кабары бар. Кимге эмне муктаж, кайсы абалда, кандай абалда бүт баарыны инсандар эмес, бүт бардык махлуктан кабардар зат. Мына ошол Аллах хабир экендигин Аллах субханала тағала кийинки экинчи аятта айтып атат. Я'ламу ма ялижу фил арз ва ма яхруджу минха ва ма янзилу минас сама ва ма я'руджу фиха ва хувар рахимул гафур. Субханаллах. Я'ламу ма ялижу фил арз. Жерге кирип кеткен нерселерди билет. Ва ма яхруджу минха. Жерден чыккан нерсени билет. Ва ма янзилу минас сама. Асмандан түшкөн нерселерди билет. Ва ма я'руджу фиха. Асманга көтөрүлгөн нерсени билет. Ва хувар рахимул гафур. Ал бооркер жана кечиримдүү. Ал бооркер кечиримдүү дейт. Алланын илимине кара. Я'ламу ма ялижу фил арз. Ялижу жерге кирген нерсе айтылат. Жерге кирген ар бир нерсе Аллах кабары бар. Асмандан жамгыр жай жерге сиңип кетет. Биз билбейбиз канча тонна сиңип кеткен, эмне болгонун. Алла ар бир катыра не кайерге канча сиңип билет. Көптөгөн курт мускалар бар, жерге кирип кетет. Аны биз билбейбиз, Аллах кабардар. Ошо жердин астында жүрөт, ошонун дагы рызкысыны берип атат, терип жеп атат. Өлүктү алып келип көмүп коебуз, канча адам көмүлдү биз билбейбиз буга чейин. Аллах кабардар канча ма ялижу фил арз. Асман жерге канча өлүп коюлду, Аллахтын кабары. Жерге эмне кирген болсо, эмне кирип бараткан болсо, мурда кирген болсо, бүт баарынан кабары, Алланын кабары бар. Я'ламу ма ялижу фил арз. Жерге кирген нерсенин баарын Аллах субханала тағала билип турат. Демек, кафирлардын жерге кирип жоголуп кеттик, топурак болуп кеттик, эч ким биз билбейт, кабары жок деген сөзү туура эмес. Кийинки аяттарда айтат, андай эмес. Сен бардыгы Алланын кудретинде, Алланын кароосунда, илимин астында турат. Бүт баарынан Аллах субханала тағала кабардар. Ал жоголуп кеткен жок, качып кеткен жок. Аллах субханала тағала я'ламу ма ялижу фил арз. Жерге кирген нерсенин баарынан кабары бар. Ва ма яхруджу минха. Жерден не чыгат, анын баарын билет. Жерден чөп чыгат, адам билбейт канча чөп чыкканын. Алла ар бир чөптү билет. Каерде кантип, канча саны бар, канча чөп чыкты. Канча дарак чыкты, канча эгин чыкты, канча курт кумуска чыкты жерден, канча кен чыкты, канча көмүр чыкты, канча бензин, нефть чыкты, канча алтын чыкты, канча медеген байлык чыкты. Бүт баарынан
Allah subhanahu wa taala kabardar. Allah deydi uşunçalyk ele. Dagın kança ne çıgat ana özü bilet. Dagı kança ne çıgat Allah özü bilet. Oşonuň üçin ve ya'lemu ma yahruju minha. Ve ma yahruju minha. Ne yerden ne çıgat? Yana çıkıp atat, büt barın Allah bilet. Mahluk bilet. Biz azık kaç boldu yerin astynda turgan deybiz. Allah taala ne çıgarıp atat. Dandy kömösün kara çıgarat. Buday septin Allah çıgarıp atat. Çöp tiyektin Allah taala çıgarıp atat. Ve ma yahruju minha yerden ne çıgat? Anın büt barını Allah kabardar. İlim üçünde ekeni. Ve ma yanzilu minas sema. Asmandan ne düşöt? Anın barını kabardar. Asmandan kança tonla su düşöt, jamgır düşöt, kar düşöt, möndür düşöt, ferişte düşöt, azap düşöt, ne düşöt? Büt bardan Allah kabardar. Anı hiç kim bilemeydi. Biliş mümkün de emes. Uşunday önükön zamanda azır. Kıyımındaki mamleketler hiç kim ayta albayt. Asmandan kança jamgır jağat. Anı yeşeği kança, sanı kança, salmağı kança, kölömü kança, kayısıl jerge kanday abalda düştü hiç kim ayta. Allah subhanahu wa ta'ala'nın kudret uşunçalyk kenin. O meken Allah Taala ve ma yanzilu minas sema. Asmandan kança mahluk düşöt, ne degen nese düşöt, büt bardan kabardar. Muna uşun bizin Rabbimiz Allah. Ve ma ya'ruju fiha. Jana asmanga neler kötörülüp atat, büt bardan Allah bilet. Asman degende Araplarda as-sema ma fawqak. Üstünde nesen büt bardan asman dep koýat. Muşun baýlygy mına boşluk, hala, asman büt barlygy oşun asmanda aýdylar. Ve ma ya'ruju fiha asmanga kötörülgen nerse, kaýsy ferişte kötörülüp atat, kimde ruhu kötörülüp atat, kimden aballar kötörülüp atat, nenisi asmanga uçup çygyp atat, baratat, geletat, düşüp atat, kaýsy uçlar kötörülüp atat, büt barını Allah subhanahu wa taala bilip durat. Allah'ın ilimi uşunçalyk tereň. Ve ma ya'ruju fiha asmanga çykkan neslerin büt bardan kabardar. Ve huver rahimul gafur. Ve huvel rahimul gafur. Ahirde Allah iki sıfatını aytýar. Uşul zat büt bardan kabardar bolan zat Rahim el-Gafur. Al keçirimli bor gep. Keçirimli bor. İşara kıldı. Allah subhanahu wa taala bu asman, bu dünyany özünün Rahim menen kamap durat deydi. Allah subhanahu wa taala bu dünyany ne bilen özünün ırayımı menen gana saktap durat. Wa huvar rahimul gafur. Bolsun bizdin ar bir işibizden, jürekdegi amallardan barda habardar. Büt barını bilip durat. Biroq Allah subhanahu wa taala bende kuçuluk kılgan jok. Biroq Allah taala gorker ırayımdy, oşo ırayımı menen ne kılıp durat? Bu dünyany saktap durat. Wa huval gafurur rahimul gafur. Al-rahimdu jana keçirimdi. Albatta insan günökör, günö kılat, bilip bilbey alzat Allah subhanahu wa taala gafur keçirimdi. Günökörsüňer, günö kılasyňar, men keçirimdi, gorkermin sireli keçiremin deydi. Demek Allah subhanahu wa taala büt bardan kabardar, insan elemez, insandan başka büt mahlukdan kabardar zat. Bizdin ar bir kıymal hareketimiz, oyubuz, pikirimiz, kıyalımızda çeyin bolup atkan nerseni büt bardan kabardar. Günöbüzün barını körüp bilip durat. Biroq Allah'ın ırayını saktap durat. Dünyany Allah'ın ırayını saktap durat. Ve huvel gafurur rahim. Ve huver rahimul gafur. Al neken? Rahimdu jana keçirimdi. Rahimdu keçirimdi zat. Allah'ın ırayını yaşap atabız. Eger de Allah Taala'nın kârı kelse, Allah subhanahu wa taala saklasın, adaletli görsetip tutgan bolsa, bir zaman turganda biz akılımız yok. Bir zaman turgan hakkımız yok. Toğlu günökörübüz. Büt barыбыз baştan ayak günökörübüz. Allah'ın hükmüne kargan jokmuz. Biroq Allah subhanahu wa taala biziň Rabbimiz uşunday boğru kelse, oşonun boğru kelçiligi ırayını menen biz yaşap atabız. Mana oşonun ahyrynda Allah Taala büt barını bilip durup aytat. Ve huver rahimul gafur. Al keçirimdi ujana boğru keldi. Keçirimdi ujana boğru keldi. Ya'lemu ma yaliju fil arz ve ma yahruju minha ve ma yanzilu minas sema ve ma ya'ruju fiha ve huver rahimul gafur. Degenden keyin Allah subhanahu wa taala emi kafirlardan bir sözünü aytýar. Kafirlar kıyamat jok deydi. Kıyamat jok, ölgönden keyin tirilүү jok deydi. İnkar kılışat. Oşonuň üçin bular bul dünýede kalaganday yaşayt. Sen ahiretke Allah işenbeydi. Ölösün keyin çilip jok bolup ketesi yaşоо jok deydi.
Ошон үчүн булар бул дүйнөдө каалагандай жашайт. Коркусунан коркпойт, себеби Кудайга ишенбейт, ахиретке ишенбейт. Ал эми мусулмандар ахиретке ишенет. Ахирет бар, өлгөндөн кийин тирилүү бар, жашоо бар дейт. Ошон үчүн биз коркуп жашайбыз. Коркуп жашайбыз. Бирок тилекке каршы мусулмандар дагы бүгүн кафырлар сыяктуу эле ахиретти унутуп калдык. Кафырларга жок деп иштебей кылбайт. Биз бар деп туруп деле аракет кылбайбыз. Өтө өкүнүчтүү нерсе. Өтө өкүнүчтүү. Биз бар деп ишенебиз. Ишенбесең кафырсың. Ишенебиз ахиретке, бирок даярдык жок. Кафырдан эч бир айырмасы жок, даярдык жок жүрүп калган, доо болуп калды. Аллах сактасын. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде Аллах субханала ва таала кафырлардын окуясын айтып, алар аркылуу бизге таалим берип атат. Бизге таалим берип атат. Силер дагы кафырлар сыяктуу жүрө бергиле, ахиреттен корккула, ахиретке даярдангыла. Ахирет, кыямат деген бар. Ал күнү келгенде жакшылар сыйын көрөт, жаман адамдар азабын тартат, күнөөсүнүн жазасын алат деп Аллах субханала ва таала Кур'ан-ы Каримде көп жерде эскертти. Кийинки аятта дагы Аллах субханала ва таала وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. Gördüңөрбү? Kafirlar айтышат, кыямат келбейт деп. Кыямат келбейт деп айтат. Кул бала ва рабби лататияннакум алимул гайб. Кул бала. Сен айткын, ооба, албет Раббиме касам, албетте келет. لتأتينكم البت كده لام التأكيد نون التأكيد وربي قسم üç tör kıldı kasam menen takide Allah Teala ayttat. Allah'ın adına kasam, Rabbime kasam, kıyamet günü sözsüz bolat dedi. Kıyamet günü sözsüz bolat. Allah alimul gayb. Gaybten barınca biluvchi zat. La ya'zubu anhu misqala zarra fis semawati ve la fil arz. Asman jerde kişinekey bir zarraçalık nerse dagı Allah'dan gayb olup kete albayt. Zarra kişinekey bolsun, zarradan kişinekey çoğun bolsun, büt barından Allah kabarıdar degen ayet. Kafirlar negezi inkar kılıp gelgen ahirette. Anan köpünçe kafirlar keyde oşol kudayların atlarını içip, kasam içip aytışkan. Misal Abu Sufyan'ın Müslüman Borulek'teki sözleri, Barak'ın sözleri وَاللَّاتِ وَالْعُزَّى لَا تَأْتِينَ السَّاعَ degen. Latqa, Uzza'ga kasam, kıyamet bolboyt degen. Şuna söz aytışkan. Özlerinin kudaylarının atları menen takitlep, sözlü bekemdep, şunu aytkanda Allah subhanahu wa ta'ala dagın ne takitlep cevap bergen. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin kelişi boyunca ayatlar ayabay köp. Kıyamet hak bolat. Biroq 3 yerde Allah subhanahu wa ta'ala özünün atına kasam içip aytkan bolat dep. Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde Allah subhanahu wa ta'ala özünün zatına Rabbim özünün zatına kasam içip aytkan Allah ne kıyamet bolat dep. Oşonun birisi uşul ayat. Karasaňar قُلْ بَلَا وَرَبِّي قُلْ بَلَا وَرَبِّي لَتَأْتِيَنَّكُمْ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Gördüňörbü? Biri ne oldu? Rabbime kasam. Menin Rabbime aytkın. Owa bolat kıyamat. Menin Rabbime kasam. Albatta al bolat dep. Dagın bir ayet Kur'an-ı Kerim'de Surat Yunus'ta gelet. İ ve Rabbi degen ayet var. İ ve Rabbi degen ayette Allah subhanahu wa ta'ala Surat Yunus'ta gelet. Daha bir ayet Surat-ı İnsan'da Cemaaraj'da gelet, Nutuat'a daha bir yerde gelet. 3 yerde kıyametin gelişini Allah subhanahu wa ta'ala özünün atına kasam içip aytkan. Kasam içip aytkan. Oşun üçün kıyamet hak. Andan başka ayetlarda bundayla aytılgan kasam içip etsen, biroq 3 yerde basım jasap Allah subhanahu wa ta'ala kıyametin boluşunu hak eken beyanlagan. Oşunun bir özü uşul ayet. Kul bela ve rabbi leta'tiyennekum. Gördüňörbü? Ayette karağa takip etkandı. Aytkın, ova, meni Rabbime kasam, albette kıyamet kelet degen söz. Rabbime kasam, albette kıyamet kelet. Sebebi Allah alimil gayb. Bul alimil gayb. Bir kıraat, şu kıraat, ikinci dağı bir mutavatır kıraat var. Alimul gayb. İkinci kıraatta var. Alimul gayb degen. Alimul gayb bul Rabbiden bedel. Şunlar Badal. Yosam Allah'ın sıfatı. Alimul gayb. Oşon için macrur. İkinci marfu bolan sözü var. Alimul gayb. Anda cümle müstanife bolat. Huwa alimul gayb. Al gaybde biluvchi zat. Menin Rabbim gaybde biluvchi zat. Oşol Rabbimin atına kasam kıyamet sözdür de bolat.
Ертең өлгөндөн кийин силердин баарыңар тирилесиңер деген сөз аят. Демек мусулмандардын бекем ишениши, жүрөгүндө орногон иманы өлүмдөн кийин жашоо бар деген нерсе. Биз ошонун негизинде жашап атабыз. Өлүмдөн кийин жашоо бар деп ошон үчүн коркуп жашайбыз. Ал эми кафирлар ишенбейт. Ошону Аллах субханаху таала айтып атат. Kafirlar aytishadi qiyomat bo'lmaydi deb. Aytqin, Robbime qasam, albatta qiyomat bo'ladi. Albatta qiyomat bo'ladi. Robbim alimul g'ayb, g'aybdan baridan xabardor. La ya'zubu anhu misqala zarratin fis samawati va la fil ard. Sebebi Robbimdan hech narsa g'ayb bo'lib keta olmaydi. Misqala zarra, zarra degan kichkinakay qumursqani aytiladi. Qumursqaning kichkinasi zarra deb aytiladi. Ошондой эле күндүн нуру түшкөндө баягы чаңдар көрүнөт го кичинекей. Ана да зарра деп айтылат. Эми Аллах Таала айтып атат, кичинекей нерсени айтып, кичинекей нерсе асман жерде болсун, ошо кичинекей нерсе жоголуп кетпейт. Алла андан бейхабар эмес, Алланын кабарында деген нерсе. Эми силер кичинекей болуп, майда болуп, тытылып топуракка айдалып кетсеңер дагы, Алланын баары кабары бар деген сөз. Ал Аллах жерге үкүм берет, жер келип топтолуп силерди кайра ошо кичинекей алып кетсеңер деле эмнеңерди зарраны топтоп силерди кайра инсан кылганга кадыр деген сөз. Мына ошону Аллах субханаху таала айтты. La ya'zubu anhu misqala zarratin fis samawati wa la fil ard wa la asgharu min dhalika wa la akbar illa fi kitabin mubin. Gördüңөрбү? Аллах дейт. Аллах субханаху таала айтып атат. Кичинекей кумурскачалык нерсе, андан кичинекей болсун, андан чоңураак болсун, бүт бардыгы лаухул махфузда сакталган дейт. Кур'ан-ы Карим Аллах субханаху таала зарра деген сөз колдонгон. Себеби ал вакытта заррадан башканы түшүнүш мүмкүн эмес. Эң кичинекей нерсе кичинекей кумурска же баягы күндүн немесинде көрүлгөн чаңда айтылат. Андан башканы түшүнүш мүмкүн эмес, ошол доордо ушуну колдонгон. Бирок Кур'анда вала асгару мин залика деген сөз бар. Бүгүнкү күндө, азыркы өнүккөн заманада ушундай дүрбүндөр бар. Ошондой немелер менен кичинекей нерселер көрсө болот. Биз көзүбүз менен көрө албайбыз, көзүбүз алсыз көрө албайт. Аны ошол дүрбүндөр менен көрсө болот. Чоңойтуп көрүшөт. Кичинекей микробдор болот, көрүп атат адамдар. Аларчы десе, аларды дагы кийинки аятта Алла Таала эмне кылды? Ороп койду. Вала асгару мин залик. Кумурскадан кичинекей нерсе пайда болгон болсо, бар болсо, аларды Алла билет деп атат. Силер азыр билбейсиңер деп ошол доорду айтып атат. Середен кийин бир доор келип, мунун кичинекей нерсе бар экен, буну Алла Таалам жарата албайт, билбейт, калат деп ойлобогула. Андан да Алланын кабары бар деген сөз. Алланын илми чалык экенин Аллах субханаху таала ошол доордо жараткан, жашаган арабтарга ылайык түшүнгөн Кур'ан керек. Себеби башка нерсени айтса Алла түшүнбөйт, кабылдагысы келбейт. Ошон үчүн кичинекей нерсе айтты, бирок мындан да кичинекей махлуктар бар. Алар көзүңөргө көрүнбөйт. Бир доору келип ал адамдар көрүп калышы мүмкүн, дүрбүндөр менен, башка аспаптар менен. Алардын дагы менин кудуретим жетет, кабардармын, билемин, аларды дагы топ кайра жаратканга кадырмын деген аят. Түшүнүңөрбү? Аллах субханаху таала ушундай биздин Раббибиз улуг зат. Алимул гайби ла я'зубу анху мисқала зарратин фис самавати ва ла фил арди ва ла асгару мин залика ва ла акбару илля фи китабин мубин. Заррадан кичинекей болсун, андан чоңураак болсун, бүт бардыгы лаухул махфузда сакталган дейт. Китабун мубин лаухул махфуз. Ачык китепте. Ал китеп ахир китеби. Ал ахир китеп түзүлөт. Бүт бардыгы бар. Аллах субханаху таала негизи тагдыр бул илм илахи. Тагдыр деген эмне нерсе? Илми илахи, Аллахтын илми. Ошол илми илахини Аллах субханаху таала тагдырды лаухул махфузга жазып койгон. Лаухул махфуздагы нерсе болот дүйнөдө бар. Ошол нерсе, ошол жерде жазылган бүт барып турат. Ал жерде зарра, андан кичинекей бүт бардыгы жазылган турат. Демек бүт бардыгы архивде турат. Ал жоголуп кетпейт. Жараттыбы? Аны кайра тирилтет. Бир күн келет, ошону тирилтип, ошол нерседен не болот? Суроо жооп болот. Ошон үчүн ал нерсе жоголуп кетпейт. Адам зарра болуп топуракка айланып жоголуп кетпейт. Ал Аллахтын астында махфуз. Раббибиз алимул гайб. Алимул гайб деген
Allah Taala biz üçün aytып атат, бизге нисбатан. Себеби Аллага эчтеке гайып эмес. Биз үчүн гайып. Биз билбейбиз. Мыяктан эмне болуп атат көрө албайбыз. Бизге гайып. Алла кандай эмес. Түшүнүктүбү? Аллага бүт баары көрүнүп турат. Бүт баарын билет. Ал өзүнүн махлугу бар. Ошон үчүн алимул гайб бизге түшүндүрүү үчүн Алла Таала айтат, алимул гайб ва шахада деп, ал эми Аллах Таалага эчтеке гайып эмес. Аллах субханаху таала бүт баардыгын көрүп, билип турган зат, жараткан, баарынан хабардар. لا يعظب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين деп Аллах субханаху ва таала өзүнүн илимини баяндады. Илим ушундай кенен, асман, жер, кичинекей зарра, андан кичинекей чоң бүт баарынан кабардар, эч бир нерсе кабарсыз калган жери жок. Демек, чоң махлукту кабар алып турган зат, асман, тоо, арш, курси башка кичинекей заррага чейин бүт баарынан кабардар. Алардын эмне муктаждыгы бар, кандай абалда, эмне кылып атат, эмне зарылчылык, бүт баарынан кабары бар зат Аллах субханаху ва таала. Эми Аллах субханаху ва таала кийинки аятта кыямат эмне үчүн болот дегенге суроого жооп берип атат. Кыямат эмне үчүн болуш керек деген суроо болот. Өлүп жок болуп кетпейбизби? Эмне үчүн тирилебиз деген суроо көп болот. Кафирлардан да, мусулмандар да сурайт. Кийинки аятта Аллах субханаху ва таала ошол кыяматтын болуш себебин айтып атат. Ал себеби лияджзияллазина аману ва амилус-салихат улаика лахум магфиратун ва ризкун карим. Бул мусулмандар. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس أليم. Бул кафирлар. Эки аятта ахирет эмне үчүн болот, кыяматтан кийин эмнеге тийилиш керек, Аллах субханаху таала баяндады. Биринчиси, мусулмандар жакшы амал кылгандардын жазасын алыш үчүн. Бул дүйнөдө кыйналдың, эрте менен турдуң, кышында музда суга таарат алдың, мечитке кыш дебей, кар дебей бардың, Кудайдан коркуп ибадат кылдың. Эми Аллах субханаху таала ошол бенделерини сый көрсөтөт. Ошол сыйыны ала турган, белегин ала турган, соогун ала турган күн некен? Ахиреттеги кыямат күнү. Демек, бул аяттан билинди, биз бул дүйнөдө кылган амалыбыздын жазасын күтпөшүбүз керек. Элдер көбүнчө азыр ушундай доголоп калды, мусулмандарда эмне кылынат? Ибадат кылса эле болду, эртеси тамак ашы, рызкысы, иши жүрүп кетсе. Ушинтип ойлоп калды баардыгы. Намаз окуйм, бирок ишим жүрүшпөй атат дейт. Намазды иши жүрүшкөнү окуйт. Амал кылса дагы бир дүйнөвүй манфаат үчүн кылат. Андай эмес. Биз кулбуз туугандар. Кулдун милдети бас, кулдуң кыласың. Ишиң жүрөбү, жүрбөйбү, курсаң тоюп атабы, тойбой атабы, сен намазыңды окуй бересиң. Намаздын несини, сыйлыгыны ахиретте алабыз. Курандын сыйлыгыны ахиретте алабыз. Даваттын сыйлыгыны ахиретте алабыз. Жакшылыктын сыйлыгыны ахиретте алабыз. Ошон үчүн сахабалар бир маалда эки тамак жесе корккон. Жакшылыгыбыздын Алла Таала сыйыны берип, бул дүйнөдө ахиретте куркабайбыз деп. Азыр болсо тескери заман алып калды. Намаз окусак салам берсең, аш таяр болсо, иштериң жүрүшүп аткан болсо, бейиш болсо, намазым кабыл болуптур, дуам кабыл болуптур деп түшүнөбүз. Жок, андай эмес. Куранда Аллах Таала айтат, кыямат эмне үчүн болот десе, лияджзияллазина аману ва амилус-салихат. Көрдүңөрбү? Аллах Таалам эмне үчүн? Сыйлаш үчүн. Кимди? Иман келтирип жакшы амал кылгандарды сыйлаш үчүн. Кантип сыйлайт? Улаика лахум магфира. Аларды Аллах кечирем дейт. Кечирим менен сыйлайт. Аларды мен кечирдим дейт. Ва ризкун карим. Жана аларга карим рызыктар бар дейт. Аларга эмне? Сый тамактар, рызыклар бар дейт. Сый тамактар, рызыклар бар дейт. Биринчиси Аллахтын сыйы менен магфира. Демек, биз бейишке тартуу эмеспиз туугандар. Биз Аллахтын магфирети менен киребиз. Аллахтын кечирими менен киребиз. Эч ким айта албайт, мен 100% мусулман болуп жашадым деп. Менин күнөөм жок деп айта албайбыз. Бүт баарыбыз Аллахтын ырайымына муктажбыз. Аллахтын магфиретине муктажбыз. Ошон үчүн Аллах субханаху таала бул аятта улаика лахум магфира. Биринчи кечирим болуш керек. Аллах мен кечирдим дейт. Енден эптеп септеп намаз окуду, амал кылды, харамдан сактады, көзүн сактады, курсагын сактады, кыйналды, бул дүйнөдө кыйынчылыкты көрдү. Эми аны мен кечирдим дейт. Кад гафарту лакум фаржиу. Не? Кечирдим дейт Алла Таала.
Силерди кечирдим дейт. Экинчиси варизкун керим, жана аларга не дейт? Өтө жакшы сый, рызкылары бар дейт. Рызкы ошо нематтын баарын айтылат. Дейиштеги берилген бүт нематта рызкы. Ал дагы керим. Керим деген баягы кордобостон берилген немат айтылат. Бирөө үйүнө чакырып, төргө отургузуп, сыйлап, ет берет, аш берет. Бул рызкы керим. Бирөө мындан же деп берет. Таштап коет алдына. Бул да рызкы, тиги да рызкы. Экөөнүн айырмасы. Тиги сыйлап берилген рызкы. Тиги кордоп берилген рызкы. Ма балаңа же деп берет. Туурабы? Берет, же ушундай. Итке бергендер болот экен. Бул эмне болду? Рызкы бирок керим эмес. Аллах субханаху ва таала айтат, аларга берилген сыйлар сый менен берилет. Урмат сый менен берилет. Варизкун керим. Биринчи кечирдим дейт. Экинчи рызкыны аларга урмат сый менен берем дейт. Демек, бул дүйнөдө кылган жакшылыктарды Аллах субханаху ва таала ахиретте берет туугандар. Ошон үчүн ибадатты дүйнө үчүн кылбаш керек. Бүгүн дүйнө үчүн зикир кылгандар көбөйдү, дүйнө үчүн Куран окугандар көбөйдү, дүйнө үчүн амал кылгандар көбөйдү. Жок. Биз Кудайдын кулубуз, милдетибиз деп кыла беребиз. Алла бере берет рызкысын. Анын үчүн эмес. Ал эми кылган ибадаттын соогуну толук иншалла Аллах субханаху ва таала каякта берет экен? Ахиретте берет. Куранда Аллах айтып атат: "Лияджзияллазина аману ва амилус-салихат". Иман келтирип, жакшы амал кылгандарга жазасыны, сыйны бериш үчүн улаика лахум магфира. Ималарды Алла мен кечирем дейт. Варизкун керим. Жана алар үчүн менин эң жакшы сыйлуу рызкыларым, соокторум, жакшы белектерим бар дейт. Ал эми кафирлар кандай болот? Валлазина кафару валлазина сау фи аятина муажизин. Ал эми бизге каршы күрөшкөндөр, бизге каршы чыккандар, улаика лахум азабун мин риджсин алим. Аларга өтө каттуу азаптар бар. Аларга өтө каттуу азаптар бар. Аллахга каршы чыккандар муажизин, ажыздан чыккан. Эми Аллахны ажыз кылабыз, Аллахнын астынан качып кутуп кетебиз. Алла билбей калат, көрбөй калат дегендер деп аткан сөз. Түшүнүңөрбү? Алладан качып кутулабыз деп ишенбегендерге не болот десе, улаика лахум азабун мин риджсин алим. Аларга өтө каттуу, адамдын жаны чыдабай турган каттуу азаптар бар дейт. Каттуу азаптар менен жазаланат дейт. Демек, кафир адам ахиретке ишенген жок, Кудай жок, ахирет жок, тирилбейбиз дегендерге Аллах субханаху таала айтты, жок андай эмес. Бир күн келет, өлгөндөн кийин көрөсүң Кудайды. Өлгөндөн кийин таныйсың Кудайды. Аларга эми өтө каттуу, адамдын жаны чыдабай турган азаптар бар дейт. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Allah Taala kийинки аятта айтып атат, эми ушул Куранда айтылган нерселердин хак экендигини утул илим эйлери, ахли китап же мусулмандар билишет дейт. Ваяра я'ламу манасында. Жана билет кимдер? Утул илим эйлери, алымдар, мусулмандар, ахли китаптар, аллази унзила илейке мин раббика хувал хак. Аллахтын Раббиңдин тарафынан түшкөн китеп хак экенин алар билишет. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Жана ал китеп туура жолго, азиз болгон күчтүү Аллахтын туура жолуга баштайт экениге да ишенет дейт. Демек, Куран-ы Каримде Алла Таала тариф кылып кетти. Аллахтын китеби ал чын китеп, акыйкат китеп, туура жолго багыштайт деп не мусулмандар ага ишенет. Бул чындык китеп экенине Куран-ы Каримде ишенет деп Аллах субханаху таала эмне кылды айтып кетти. Мусулмандар ишенет. Ошондой эле утул китап, ахли китап, Салман Фарси, ошондой берген кимдер? Чоң сахабалар ахли китап болгон. Иман келтирген. Демек ахли китаптардын кээ бирлери, мусулмандар бул Куран хак Аллахтын тарафынан келген экенине ишенет дейт. Андан кийинки аятта Аллах субханаху ва таала кафирлардын баягы инкар кылганын дагы бир катар баяндап атат. Kafirlar, peygamberler aradan şıltısından kelgen. Peygamberimiz da şıltından, erteң өлөsүн, Кудай бар, Кудайдан тирилесин дегенде шылтыңдап келген. Ошо шылтыңдагандарны Куран-ы Каримде Алла Таала кайра баяндап атат. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ نَدُلُّكُمْ عَلَى رَجُلٍ يُنَبِّئُكُمْ إِذَا مُزِّقْتُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ إِنَّكُمْ لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. Kafirlar aytышат, силерге айтайлыкпы бир кишини?
Ал киши не деп айтат? Yunabbiukum iza muzziqtum kulla mumazzaq. Силер тытылып кеткенден кийин дагы кайрадан жаңыдан пайда болосуңар, тирилесиңер деп айтат. Ушундай кишини айтайынбы деп пайгамбарыбызга шылыңдаган абалда булар кайрылышкан. Канча пайгамбар келген болсо, баардыгы Кудай бар, өлгөндөн кийин тирилүү бар десе, кафирлардын жоошу болгон. Кана ким көрүптүр, ким барып келиптир деген суроолор менен не инкар кылып келген. Көмүлөсүн чирип жок болуп кетесиң, жок деген сөз айтып келген. Булардын баарына Алла Таала алдыңкы аяттарда жооп берди. Түшүнүңөрбү? Алар ушинтип кутулуп кетебиз деп ойлошот, бирок Алла Таала айтат, андай эмес. Алар мубаззак жыртылып кетсе дагы Алланын мүлкүндө турат. Асман, жер Алланын мүлкү. Топурак Алланын мүлкү. Ал топуракты кайрыга Алла Таала эмне кылат? Өкүм кылат, кайрыга сени жаратып коет деген аяттар толтура келип атат. Ушуну айтып атат. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل سيدك айтайын деп көрсөтөйүн бир кишини ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق силер тытылгандан кийин иннакум лафи халқин жадид кайрадан жаңы тирилесиңер деп айтат. Афтара алаллахи кадиб ам бихи джинна. Не бул Аллага жала жаап атабы деп атат. Эми не булар пайгамбар да ишенбейт, ошон үчүн бул сөзү менен Аллага жала жаап атат деп атат. Амбихи джинна, же бул жин болуп калганбы дейт. Пайгамбарлар келгенде булар хакты айткан. Хакты айткандан кийин булар чынчыл адам болгондон кийин кафирлар түшүнө алган эмес. Түшүнө албастан туруп пайгамбарларды булар Кур'ан-ы Керимде жинди, сыйкыр, доматчы деген сөздөр менен не кылган? Кутулуп кеткен. Акыйкатты түшүнө албастан ушуну домат кылышкан. Бул жинди болуп калган, буга жиндер көрүнүп атат. Же болбосо макулдан алышкан, же болбосо сыйкырчы, же Алланын тарафынан жалган сүйлөп атат деген сөздөр айткан. Кур'ан-ы Керим бүт жерде пайгамбарлардын таза экендигини, алар жинди эмес, айткан сөзү жалган эмес, Кудайдын тарафынан сүйлөйт, вахийден сүйлөйт, бүт баардык кабары бар экен деп Кур'анда Алла Таала ар дайым айтат. Ошон үчүн пайгамбарлар айткан сөз баардыгы хак. Кур'ан айткан сөз хак. Пайгамбар жинди эмес, пайгамбар сыйкырчы эмес, пайгамбар жала жаппайт. Айткан сөздөрдүн баардыгы чындыкка алып келет. Ошон үчүн кафирлар афтара алаллахи кадиб биринчиси. Эмне алар ойношобу? Алла Таалага пайгамбар не кылды? Домат кылды, жалганды домат кылды. Амбихи джинна, жанын жини бар деп ойлошобу? Балиллазина ла ю'минуна фил ахирати фил азаби вад далалил баид. Аллахым жооп берип атат. Балиллазина ла ю'минуна бил ахира. Балким андай эмес. Балким ахиретке иман келтирбегендер фил азаб вад далалил баид. Алар азапта жана ачык адашууда дейт. Ачык адашууда дейт. Эми пайгамбар айткан сөзү хак. Бирок алар не дейт? Азапта жүрүшөт жана вадалалин баид, алыс адашууларда адашып жүрөт деген аят. Кафирлардын ахирет жок, ахиреттен кийин тирилүү жок деген эч бир далили жок. Эч бир далили жок. Мурда да жок, азыр да жок. Жок. Болгону алар не көрбөдүк, билбедик деген сөз. Сен көрбөсөң, билбесең эле баягы нерсе жокко чыгып кетпейт. Сен бир нерсени көрбөсөң эле жок дей албайсың. Дүйнөдө толтура нерселер бар, биз көрбөйбүз, ал бар. Фериште бар, эч ким көргөн эмес, пайгамбар. Туурабы? Адамдын руху бар, бары да турат, эч ким көргөн эмес. Анан рухту көрбөдүм деп эле рух жок десең, сен акмак дейт. Рухуң бар да денеңде, жаның турат. Мен көзүм менен көргөн жокмун, рух жок десең, элдин баары сен акмак жинди дейт. Сен көзүңө көрүнбөсө эле жок дей бербейсиң. Ошондой эле ахиретти дагы далили жок эле жок деген акмак адам. Себеби ал эмне бар экендигини Кур'ан хадис айтып атат. Болушу мүмкүн имкан менен кошо эмне келип атат? Хабар келип атат. Хабар садик. Кур'ан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып атат бар деп. Эми иман келди. Өзүң көргөн жоксуң, көргөндөр, билгендер, жараткан айткандан кийин ал бар. Өзүңдүн акылың менен аны жок дегенге сен акың жок. Ошон үчүн Кур'ан-ы Керимде Алла Таала айтат: "Балиллазина ла ю'минуна бил ахира фил азаби вад далалил баид." Көрдүңөрбү? Балким Аллага иман келтирбеген, ахиретке иман келтирбегендер азапта жана каттуу адашууда дейт. Азапта жана каттуу адашууда. Андан кийин Аллах субханаху ва таала буларга бир аят менен түшүндүрүп атат.
Bular ушундай акмак адам, эчтекени түшүнбөйт. Акыбарына карагыла. Афалам яру ила ма байна айдихим ва ма халфахум минас самаи вал арз ин наша нахсif bihimul arz أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب. Ахыркы аят Аллах субхана таала айтат: Афалам яро, алар эмне көрүшпөйбү дейт. Иля ма байна айдихим, астыларына, алдыларына. Ва ма халфахум, арттарына. Минас самаи вал арз, асман жер дейт. Эми Алла таала айтат, булар Кудайды кантип жок дейт. Ахиретке кантип ишенбейт. Күнүң жерди басып жүрөт. Күнүнө ошол жерди көрөт. Күнүн асманды көрөт, күн чыкканды көрөт, таң атканды көрөт, батканды көрөт. Ушуну көрүп Кудай тааныбайбы дейт. Куранда Алла айтат. Ушуну көрүп Кудай таанса болбойбу? Ушуну жараткан зат эртең кайра жаратканга толук кадыр. Ушундай чоң махлукту эртең парча-парча кылып бөлүп талган зат сени дагы бөлүп кайрадан пайда кылганга кадыр. Себеби биздин этикад, ишеним бул дүйнө түбөлүк эмес. Бул аягы бар, бул күн түбөйт. Андан экинчи дүйнө башталат, ахирет. Ишеним ошондой. Ошон үчүн бул дүйнөдөгү нерсенин бүт баардыгын эсептеп отурган күн келиш керек. Ким залым болсо зулум кылып кете бербейт. Кээ бир учурда залымдар бул дүйнөдө жазасын тартат. Өкмөт, башкалар жазасын берет. Кээ бирлер качып кетиши мүмкүн дүйнөдө. Эч ким көрбөй калышы мүмкүн, билбей калышы мүмкүн. Алардын акыбалы эмне болот десе, кыяматта Алланын астына келет. Анын астында эчтеке мискала зарра, кичинекей нерсе да кайып боло албайт. Бүт баардыгы жазасын көрбөй калгандар сүйүнбөш керек, мен жазасын көрүп тартпай калдым деп. Ахирет келет, таразы боло турган күн келет. Ошол күнү качкандар дагы, пара бергендер, кутулгандар бүт баардыгы келет. Ошол күнү жаза болот дейт. Ошол күнү Алла таала айтат: ахиретти ишенбесеңер, анда карагыла силер. Күнүң басып жүргөн жериңерди карагыла, астыңды кара, артыңды кара, оң тарафыңды, сол тарафыңды, күндүн батканын, чыкканын, ушунун баардыгын жараткан Аллах бар. Ошол зат сени жаратты. Ошол зат эми сени кайра тирилткенден кийин кадыр дейт. Түшүнүктүү? Мына ушул аятта Афалам ярау иля ма байна айдихим ва ма халфахум минас самаи вал арз. Алар эмнеге көрүшпөйт? Өздөрүнүн астыны, аркасыны, минас самаи вал арз, асманды, жерди, иннаша нахсif bihimul arz. Эгер кааласак, алардын баардыгын биз жерге жуттуруп салабыз дейт. Жер жутат дейт. Ау нусқит алейхим кисафам минас сама. Деп болсом, асмандан не түшүрүп коебуз дейт? Азап түшүрүп коебуз дейт. Инна фи залика лаая ликулли абдин муниб. Булардын баарында чоң белгилери бар. Ликулли абдин муниб. Ар бир Аллага кайткан Алла деген адамдар үчүн дейт. Демек Аллах субханаху таала эскертүү берип атат. Ушул жер, асман Кудайдык экенин билгиле дейт. Мына жакында жер титирет, элдин баардыгы Кудай деп калды. Демек жердин эмне кожоюну бар. Халык зат Аллах. Кааласа титиретет, кааласа ордуна коюп коет. Элдин баары Кудай деп калдык баарыбыз. Ошону айтып атат Алла таала: иннаша нахсif bihimul arz. Эгер ишенбесеңер, Кудай жок десеңер, ушул басып жүргөн жерди силер эмне жутуп кетет деп. Жутуп кеткенден кийин, жердин ичине киргенден кийин мен астыма келесиңер, анан көрөсүңөр дейт. Кудай барбы, жокпу? Өлгөндөн кийин жашоо барбы, көрөсүңөр дейт. Кафырлар көрөт. Жан чыгып атканда эле көрөт баардыгын. Мусулман да, кафыр да. Бирок эми иман келтирген имансыз пайда бербейт. Ал-ан. Фираундагы эмне деген? Ал-ан. Эми ол иман келтирдим деген. Харундун Мусаны Кудайына иман келтирдим деген. Бирок өлүм периштеси көрүнгөн убакытта иман келтирсең, иман кабыл болбойт. Иман бил гайб деген ошол. Эчтекени көрбөй иман келтиребиз. Болду. Анан өлүм көрүнүп, өлүм периштеси көрүнгөндөн иман келтирген эми пайда бербейт. Чүнкү ошон үчүн кафир да көрөт. Бирок анын иманы пайда бербейт. Аллах субханаху таала айтат: иннаша нахсif bihimul arz. Кааласак ушул жер өкүм кылабыз, ал силер жутат дейт. Жер жутуп кетет дейт. Ау нусқит алейхим кисафан минас сама. Асмандан биз асмандан азап түшүрүп коебуз дейт. Алла сактасын. Кээде чагылган болот. Кээде азап жайып, кээде таш жайып, кээде муз жайып, кээде башка нерсе жайып. Алла сактасын. Алла өзүнүн таанытышы үчүн эмне кылат? Кээде азаптарды түшүрүп коет. Алла өзү сактасын баарыбызды. Инна фи залика лаая. Бирок булардын баарында эмне бар? Ибрат бар, аят бар, үлгүлөр бар. Ким үчүн? Ликулли абдин муниб. Алланы тааныган адамдар үчүн. Булардан ибрат үлгү ким алат? Алланы тааныган, Алланы кайткан, ружу кылган адамдар алат. Башкасы билбейт. Башкасы түшүнбөйт.
Бул табияттын жашоосу, табият жаратты, ушундай болду. Табияттын негизинде ушундай жер титиреди, шамал болду, бирдеке деп эле бүтүп кетет. Ошону түшүнөт. Табият деген нерсе жок. Табият деген нерсе жок. Жараткан зат Аллах субханала таала. Ошол Аллах субханала таала жер титирегенде, шамал болгондо, сел болгондо, катты жамыр жааганда, чагылган болгондо бүт бардыгында белги берет. Мен Кудаймын, мени эстегиле, мени таныгыла, билгиле деп. Кимдер пайда алат экен мындан? Ликулли абдин муниб. Көрдүңөрбү? Абд муниб. Аллахны таныган инсандар гана мындан эскертип алат. Ошолор гана насихат кабыл кылат. Ошолор гана ишенет. Ал эми кафырлар, Кудай тааныбагандар, Кудайды унуткандар баягы эмеде жүрө берет. Баягы эле акыбалда жүрө берет. Бирок бул белгилерди, чоң белгилер бар. Буну Аллах таалам сүйгөн адамдар гана мындан эскертип алат. Демек Аллах субханала таала кээде ушундай нерсе менен эскертип коет. Ушу жамгыр менен, сел менен, жер титиреши менен, жер tutuşu менен, асмандан чыккан азаптар менен Аллах таала эмне эскертип берет. Анан ошондон кийин тооба кылып, Кудай дегендер бар, булар жакшы адамдар. Абди мунибке кирет. Андан кийин дагы эшке келбегендер, улайка кал ан'ам балхум азал. Аллах сактасын. Улайка кал ан'ам балхум азал дейт. Аллах сактасын, бул жаман акыл. Ал мал сыяктуу болуп калган адам болуп калат. Ошон үчүн мусулман, кайдыгер мусулман жок дегенде Аллахтын белгилери болгондо, Кудай деп Аллахты эстеш керек. Күн тутулуп атат, ай тутулуп атат, климат өзгөрүп атат, бүт баардык өзгөрүү болуп атат. Кышта жаз, жазда кыш, булар Аллахтын белгилери. Бул Аллах таалам эскертүүсү болуп атат. Менин астыма келесиңер, ушу жарык дүнүйө меники, менин кудуретим менен болуп атат. Эртең кайра өлгөндөн кийин тирүү бар, өлгөндөн кийин менин астыма келесиңер деген эскертүүлөр. Мына ушул аятта Аллах айтып атат. Инна фи залика лааятан ликулли абдин муниб. Булардын баарында чоң аяттар, белгилер, үлгүлөр бар. Ликулли абдин муниб. Ар бир Кудай деген пенде. Ар бир Кудай деп Кудайга ружу кылган инсан үчүн чоң белгилер бар. Аллах субханала таала баарыбызды өзүнү тааный турган, өзүгө ружу кылып, Аллага сыйла турган, Алланын жакшы пенделеринен кылсын. Аллах субханала таала ахиретибизди абад кылган болсун. Жамандыктан сактасын. Аллах субханала таала Кур'анга иман келтирген, ахиретке иман келтирген, иманыбызды